Assalamu alaikum wa rahmatullohi wa barakatuhu. Жараткан Аллахтын сүйүктүү болгон элчиси пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга саламдар, салаваттар болсун. Жараткан Аллахтын жаратканына шүгүрлөр болсун. Мекенибиз тынч, өнүп өсүп жатканына миң мертебе шүгүрлөр айтабыз. Бүгүнкү айт Марек болсун. Айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Жалпы эле Кыргыз элим, кыргызстандыктар амансыздарбы? Биз болсо дале болсо Кара Суу шаарындабыз. Ош областы Кара Суу району. Бул жерде кандай көйгөйлөр, кечээ күнү дагы өзүңүздөр билгендей видео материал кылганбыз. Бүгүн болсо эми бул жанагы 3 көчөнүн Отсадырга кеткен тарабы болуп калат. Бул айылдан кирген тарабы жана шаардан, райондон чыккан тарабы болуп калат. Бул жактан мындай болгон дыйкандардын сатуучу базарлары бар. Бул жерден адамдар продукт алып, машиналарын коюп коет. Машиналар укук коргоо органдары жана жүргөн, бирок азыр тилекке каршы көрүнбөйт. Бул болсо ошол центральный Кара Суунун чоң мечити болуп эсептелинет. Мечиттин жанына жүрөбүз. Жолдун аркы өзү дагы андай болгон базарчык соода болот. Кара Суу шаары күндө окшош күн. Бул жерде бир жаңылык болсо, ал кандай жаңылык десеңиздер, мынау көчө пробка болуп токтоп калат. Эң сонун жаңылык ошол. Атак андан башка жаңылык бул жерде көрүү кыйын. Күндө окшош күндөр, окшош саат, минуталар. Жолдун ортосу менен эмес, мындай болгон тротуар менен басып көрөлү дедик. Акыбал. Бул ошо суу өтүүчү арык, потоктун ичи. Кара Суу шаарында дегеле тазалык деген 0% берсек дагы эч жаңылбайбыз. Анткени каякты караба мындай болгон толгон токой мусорлор.
Бул жак болсо 2 жылдан бери торговый центр болуп курулат деп жаткан жерлердин бири. Бул жер дагы котлован казылып, трамбовка иштери жүрүп жатыптыр. Эми келечекте жакшы бир торговый центр болуп курулса, өз деги эле Кыргызстанга уже базардын деле кереги жоктой. Анткени азыр 21-кылымга байланыштуу бардык өлкөлөр, өнүккөн өлкөлөрдүн бардык жерлери ушундай бир торговый центрлерге өтүп, базар деген түшүнүк азаздан жоголуп бара жатат. Бул жерлерде дагы тазалаган адам жок, мусор бүт эле жер. Мусор, только мусор. Эми комментарийге анча-мынча адамдар ой пикирлерин жазышыптыр. Ар бир район, Кыргызстандын бардык эле райондору ушундай бир төмөн деңгээлде ушундай бардак, ушундай мусор, бир эле кара суу эмес деп жазган экенсиздер. Бирок качанга дээри биз ушинтип жашайбыз. Качанга дээри бул район мусор, биздики дагы мусор болуш керек. Ал район таза, биздики мусор болуш керек. Андай тема деген нерсе болбош керек. Ар бир адам өзүнө таза болсо, өзү тазалыкты сактаса, үйүнө кандай тазалыкты кармаган болсо, ошо көчөдө дагы ошол тазалыкты аткарыш керек. Разаков атабыз айтмакчы, сен таза болсоң, мен таза болсом, ана коом таза болот дегендей. Бул жерде мына туугандар, 3 көчөгө дагы келип койдук. Могул жерде турган машиналардын бардыгы парковкага акча төлөшөт. Эжеке, жакшысызбы? Канчадан парковка төлөп атышат? 50 сомдонбу? Кайсы машина? Мына машиналар. Жок. Калганда мына 30 сом төлөйт, 20 сом төлөйт. Кеч калгандары анча-мынча 50 сом. Болбосо основной 20 сомдон төлөйт. Жакшы. Жакшы. Ана 15 сомго буш берет. Могул жерде турган автоунаалардын бардыгы бул жерге автостоянкага акча төлөйт. 20 сомдон, 30 сомдон деп айтып жатышат. Жолдун бул жагына мына койсоң дагы 20 сом, 30 сом. Жолдун бул бетине койсоң дагы 20 сом, 30 сом. Биз базардын ичине карай кирип жатабыз. Бул жерде өзү негизи бул жер көчө. Адамдар баса турган көчө болуп ондоп түзүлгөн, бирок андай болуп базарлар, адамдар базарчылык кылып жатат бул жерде.
Неге бардың, неге ордың деп сондай сұлу. Жөніне келдім, апам шақырды десең. Ассалаумағалейкум. Ет қаншадан болды? Жөнеле деші. Иә. Алдын еті 630 сомнан қымбат. Қымбат екен өте. Анткені тексере тұрған адамдар жоқ ошоға қалаған баға ойылып сатыла береді екен. Бүгін айттық болған үшін ел кішкене көбірек күннен қарағанда. Аман болыңыз. Қолдау ретінде подписка болып, лайк басып ой пікір жазғанды дағы ұмытпайыз, құрметті қатталушылар. Дәл осы сіздерге жақсы жерлерден тартып көрсеткен әрекет қыламыз. Тыныш болыңыздар.